Қазақстан, биік долордың екені. Елім батыр, тілім құрч, қызыл менің желегін. Білім жана күш, менің біз дүниелік ө жете біз. Бере біз арнап керегін. Елім қырғызым, өшті дебегін. Дайым жақшылық ұмтыл бір алдыған елегін. Жігіт сен да сезе біл, ішен келет тезегін. Келіп ереткін биікте қырғызымдың желегін. Денис Пет, Шилтем Аркул Кирип, Узунгузун, команда на заставка Войонус, Сизи Джус Пайзах, Бонус Кутюдо, Эсепт Кантип Толтуру, Шожах Табар. Батырдың атын алыстан оқы, жанына келсең бір кеше. Бұл мақал белдеу ұлақшыз Манас Ниязовқа айтылғандай. Ал ат үстінде шамалдай ойнып, ұлақты алып баратқанда ұламыштарда айтылған батырларға оқшып кетеді. Аттай қазанды көздей ұлдамдықта барса дағы ұлақты таамай таштап, оң тойсыз абал болса, ұлақ менен өзі да қазанға кіріп кетеді. Аны атсыз көрсең қатардағы іле қырғыз жігіті. Қырғыз Тайм каналы сіздерге бүгін Манас Ниязов туралы айтып береді. Көкбөрі қырғыз жігіттерінен шынығы көчін, чапчаңдығын, жана тайманбастығын даңазалаған спорт. Айғышқан атаңдаштық, нечен деген тосқолдықтарға бай спорттың бұл түрінде ұлақшылар қиыншылықтарменен топтон суырылып чығары талашсыз. Ақырқы мезгілде мұқты чеверчілігіменен көкбөрінің чынығы жылдызын айланып, көк жалдығыменен ойындың көркін ашқан ұчырдың атақты ұлақшысы Манас Ниязов туралы кеп қылауыз. Толуу аты жөнү Манас Ниязов. Туулган жылы күнү 1993 жыл 27 апрель. Туулган жери Ош облусунун Өзгөн районуна караштуу Дөңбүлак айылы. Бою 182 сантиметр. Салмагы 83 килограмм. Билими орто. Үй бүлөдө 7-1 туугандын кечүүсү. Каарманыбыз Кыргызстанда улакчы катары таанымал. Кыргызстандын курама командасына кирип, көчмөндөр оюндарынын мыкты улакчысы аталып келген. 2016 жылы мықты ойыншы, мықты чабуылчы болгон. Кыргызстандын курама командасынын жана достук тайпасынын курамында бир нече ирет беттеште сыйлык наамдарга татыган. Атактуу улакчынын бала кези. Кенедей мен көкбөрү менен чоңойдум десем болот. Үй бүлөбүз менен улакчылар болгондуктан агаларым Такай көкбөрүгө барышчу. Мен да алар менен баргым келип, ээрчисем калтырып кетишчү. Байкелеримден артынан калбай ыйлап, кууп барып жүрүп улакчы болуп кеттим. Алгач айыл арасындагы көкбөрүгө түшүп жүрсөм, кийин Кожомкул командасына кошулуп, командалык улакты тарта баштадым. Командалык улактагы алгачкы учурлар. Командалык улакка алгачкы жолу 2009 жылы 16 жашымда кошулгам. Биринчи жолу мындай оюнга чыкканда аябай толкундангам. Командадан чыгып кетемби деп да ойлогом. Себеби жаш экенсиң дешкен. Алгачкы 1-2 жылда сүрдөп, жакшы жетишкендиктерди көргөзө албай жүрүп, тажрыйба акырындык менен келди. Кожомкул командасынын катарында баш аягы 4 жыл оюн көргөздүм. Командалык улак менен торпо улактын айырмасы. Торпо улактын айырмасы өзүң каалаган малда оюнга киресиң, кааласаң кирбей коесуң. Ал эми командалык улакта сөзсүз түрдө оюн көргөзүүгө милдеттүүсүң. Себеби оюнга кирбесең командаң утулуп калышы мүмкүн. Торпо улакка чабуулчу аттарды командалык улакка ойнолчу буудандардай көп суутпайсың. Семиз бойдон чаба бересиң. Торпо улактын артыкчылыгы үй бүлө баксаң болот. Себеби байгелер көп коюлуп, тынбай жарым саат сайын байге сайылып турат. Командалык улакта байгени 12 бала бөлүшөбүз. Торпо улактан байге утсаң толугу менен өзүңдө калат. Түштүктө торпо улак октябрда башталып апрелге чейин болот. Издеп чапсаң торпо улак аптанын жума күндөн башка бардык күнү болот. Амадор Бойко тууралуу. Амадор Кожомкул командасынын аргамагы, анын өзгөчөлүгүнө токтолсом, ал аябай акылдуу жылкы болчу. Амадорду 3 асый кезинде мингем. Экөөбүз тең өстүк, мени өстүргөн ошол ат. Кийин Амадор карыды. Учурда Бойко деген буудан менен оюн көргөзүп жатам. Бойко азыр жаш. Буйруса бул тулпарды дагы 3-4 жыл чабам. Мен шамдагай, зоот, карылуу аттарды жакшы көрөм. Оюнда ат көп нерсени чечет, ошондуктан сөзсүз түрдө ылгап, мыкты тулпар менгенге аракет кылам. Өкүттө калган ирмемдер. Андай учур болгон. Акыркы жолу өткөн жеңиш турнириндеги финалдык оюнда Телекке каршы 1-2 катачылыкка жол берип калдым. Атым бир жерден жакшы чуркабай коюп, өзүмдөн да айып кетип калды. Эң жагымдуу жеңиш жана эрегишкен оюн. Бардык эле жеңиштер жагымдуу. Өзгөчө эсте калган чоң жеңишибиз катары 2016 жылдын 9 майга карата өткөрүлгөн оюндарда Талас командасын 4-2 эсебинде утканыбызды айталам. Ал күнү жакшы күн болгон.
Ал эми Нооруз турниринде финалда Сары Өзөн командасы менен өткөн оюнду кызуу эрегишкен оюн деп эсептейм. Команда тууралуу. Достук командасын Мыктыбек жана Алмазбек агаларыбыз жетектешет. Жетекчилигибиз бизге талаптагыдай көңүл буруп, жакшы оюн көргөзүүгө шарт түзүп беришет деп айталам. Командадагы балдардын баары жетекчилигибизге абдан ыраазы. Достук командасынын сүрөөнчүлөрү күчтүү десек болот. Бизге колунда бар түштүктүк агаларыбыздын дээрлик көбү демөөчүлүк кылат. Биз оюнга даярдыкты чоңураак турнир болсо 2 ай мурда, кичирээк турнир болсо 1 ай мурда баштайбыз. Азыркы учурдагы эң негизги планыбыз ортого ойной турган жакшы аталуу. Мен достук командасына чакыруу менен келгем. Мага өзүмдүн командам аябай жагат. Командага Кыргызстандын туш тарабындагы эң мыкты улакчылар кошулуп, курама команда болдук. Курамадагы 12 бала тең күчтүү балдар жана ынтымактуу командабыз деп айталам. Достук командасы улам алдыга жылып келе атабыз. Ийгиликтерибиз алдыда. Буйруса жакында биз да чемпион болобуз. Башка командага кетпейм. Башка командалардан чакыруулар түшүп турат, бирок достук командасынын катарында эле ойной берем го, себеби командам өзүмө абдан жагат. Күчкө толгон курагым. Менин оюмча күчкө толгон курак келип калды. Мурда кичине жаштык кылчумун, эми чоңоюп бой жеттим окшойт. Командалык улакка кошулганыма 10 жыл болуп калды. Жылдан жылга тажрыйба топтолуп келатат. Мекенчилдик тууралуу. Албетте менде мекенчилдик сезим күчтүү. Бала кезимен көк бөрү оюну боюнча Кыргызстан курама командасынын катарына кошулуп, мекенимдин намысына жарасам деп тилек кылчумун. Тилектеримдин баардыгы катары менен орундалып келе жатат. Көк бөрүсүз турмуш тууралуу. Көк бөрү тартпай калгандан кийин жашоомду элестетип көрсөм, кичине кызыксыз болчудай. Балким уулдарым улак тартып калса, балдарыма үйрөтсөм кызыктуураак өтөбү деп ойлойм. Себеби уулдарымдын улакчы болушун каалайм жана бул өнөрдө билгендеримди үйрөтөм. Келечекте команда түптөп машыктыруучу болуу тууралуу да ойлор келет. Көк бөрү сиз үчүн. Көк бөрү мен үчүн абдан жакшы нерсе, менин хоббим. Мен көк бөрү менен элге таанылдым. Ушул оюндун аркасында атактуу болдум. Көк бөрү өтө курч мүнөздөө ойлонгон, кооптуу, бирок ошол эле учурда жагымдуу оюн. Мага абдан жагат. Күнүмдүн көпчүлүгү көк бөрү тартуу менен өтөт. Жайкысын жайлоого чыгып келем. Көк бөрүдө ой жүгүртүү менен жогорку чеберчилик алдыңкы ролдо турат. Андан сырткары улакчы абдан шамдагай, чапчаңда болушу керек. Эми жеке үй бүлөң тууралуу кеп курсак, мана сен өзгөндөгү белгилүү улакчылардын үй бүлөсүндө чоңойдуң. Агаларыңды ээрчип эле улакчы болуп кетсең керек. Атам жаш кезинде улак тартчу экен. Аны көрүп төрт агам улакчы болду. Мен да 10 жашымдан тартып улакка кызыгуум артып, 16 жашымда Кожом Кул командасына кошулуп, көк бөрү ойной баштадым. Башка кесипти тандоодо, каалоодо мендей болгон жок. Жаныш Байыш деген агаларың 2016 жылы чоң той берип, Ош Бишкек жолунда тыгын болду эле. Агаларымдын бири балдарына той берген болчу. Тойго эл аябай көп келди. Турпо кулактын байкесине 5 машина, 5 ат, 25 тай коюлган. Өзүң спорттун башка түрүнө кызыгасыңбы? Футбол ойноп коем кеде. Сен турпо кулактагы тартасың. Чет мамлекеттерде болгон улак тартыштарга барып турасыңбы? Тажикстан, Өзбекстанга барып улак тартып турабыз. Жаныш Байыш деген агаларым ал жакта да таанымал. Чоң байкелерди алып жүрүшөт. Улакчы болуп эч ким туулбаса керек. Мыкты улакчы болуу үчүн эмне кылуу зарыл? Улакчы болуу үчүн кызыгуу керек. Ат үстүндө бекем жана шамдагай болуу абзел. Анан тынбай улак тартып туруу зарыл. Чыдамкай болбосоң ат оюндарын ойной албайсың. Балбан адам тамакты көп жейт, сен же. Ашыкча деле тамак жебейм. Көбү улакчы күчтүү болушу керек дешет. Акыл менен шамдагайлык болбосо кара күчүң эч нерсе чечпейт. Менден спортзалга барып машыгасыңбы деп көп сурашат. Тайгазанга улак таштоо үчүн кара күч эмес, акыл керек. Улакчы үчүн аргымакта маанилүү. Атты эмнесине карап тандайсың. Улакчынын атагы чыгуусуна 70% аргымактын салымы бар. Мага чоң күлүк аттар жагат. Көк бөрү оюну баштагандан бери 2 ат алмаштырдым. Автоунаны катуу ылдамдыкта айдаган жагабы же аргымакты катуу чапканбы? Атты кандай ылдамдыкта чапсам унаны да ошондой айдайм. Ылдамдыкты сүйгөндөрдүн катарына кошулам. Көк бөрүдө кайсы позицияда ойногон жагат? Чабуулчу. Бир жылда канча байге аласың? 2015 жылы бир сезондо торпо кулактан 10 төө, 30 тай, 5 автоуна алгам. Сен тайгазанга улак менен кошо секирип кетесиң, ден соолугума залал келет деп кооттонбойсуңбу? Ал көнүмүш адат болуп калды. Оюндун кызуусу менен андай учурларда бир жериңдин ооруганын билбейсиң. Баардыгы эртеси күнү билинет.
Мықты чабуулчу болгондон кийин тамашоо долбооруна калыс болдоң. Калыстык кылган кандай экен? Мурун тамашоону көрчү эмесмин. Ошондуктан калыс болуу аябай оор болду. Атактуу улакчы Манас Ниязов сүйүктүүсү менен турмуш сапарына 2018 жылы аттанган. Бул тууралуу өзү Калыс медиа сайтына билдирген. Айтымында өмүрлүк жарынын аты Назира, 19 жашта. Көп жылдан бери сүйлөшүп жүрүп баш кошушкан. Жогорудагы берүүбүз Спутник КЖ, Супер КЖ, Калыс медиа, Сарасеп КЖ сайтынан алынган маалыматтардын негизинде даярдалды. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Кыргыз Тайм каналы ар дайым Кыргызстан үчүн кызмат кылат. Ушуну менен биздин видео соңуна чыкты достор. Эгерде видео жаккан болсо лайк басып, каналга жазылып, аталган видео боюнча өз ой пикириңизди комментарийге калтырганды унутпаңыздар. Жана ошондой эле кийинки видео ким жөнүндө болсун, ал жөнүндө да жаза кетиңиздер. Кыргыз Тайм каналы элдин кызматында. Биз менен бирге болуңуздар.